сабак. Эмгек менен иш бүтүп, ийгиликтер жаралат. Эмгек менен адамдар өз бактысын табалат. Саламатсыңарбы, балдар? Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Ар дайым талыкпай билим алып, эмгектенип, аракет кылуу маданиятыңарды өстүргүлө. Анда эмесе, алипе сабагына даяр болсоңор, сабагыбызды жакшы маанай менен баштайлы. Сабагыбыз көңүлдүү өтсүн. Балдар, азыр жашынган тамгалар оюнун ойнойлу. Оюндун шарты боюнча кол чатырдын артында кайсы тамгалар жашырылганын табышыңар керек. Кана, кайсы тамгалар жашырылган? Таап көргүлөчү. Силер туура таптыңар. Биринчи ха тамгасы, ө тамгасы, ч тамгасы, ын тамгалары жашырылыптыр. Азаматтар, абдан жакшы аракет кылдыңар деп ойлойм. Балдар, бүгүн биздин өтө турган темабыз ё тыбышы жана ё тамгасы. Бүгүн сабакта ё тыбышы жана ё тамгасы менен таанышасыңар. Ё тыбышы сөздүн кайсы жеринде айтылганын аныктап, сөздү муунга бөлүп, сүйлөм түзөсүңөр жана текстти окуйсуңар. Келгиле, ё тыбышын туура угуп, үч жолу кайталап айталы. Ё, ё, ё. Жакшы. Демек биз тыбышты оозубуз менен айтып, кулагыбыз менен уктук. Ал эми тамганы көрөбүз, жазабыз, окуйбуз. Бул ё тамгасынын басма түрү. Ал эми бул жазма түрү. Баш тамгасы жана кичине тамгасы. Балдар, ё тыбышын тамга менен белгиледик. Кайталайбыз. Тыбыш тамга менен белгиленет. Тыбыш тамга менен белгиленет. Келгиле, ё тыбышын дагы үч жолу кайталап айтып көрөлү. Ё, ё, ё. Балдар, эмнени байкадыңар? Оба, ё тыбышын айтып жатканда аба тоскоолдукка учурабай айтылды. Демек, ё бул йоттошкон тамга. Балдар, йоттошкон тамгаларды айтып жатканда кулагыбызга эки тыбыш угулат. Кана айтып көрөлүчү дагы. Ё, ё. Демек, ё тыбышын айтканда кулагыбызга ый, анан о тыбышы угулду. Бул эмне? Туура, бул койон. Баарыбыз чогуу койон деп айтып көрөлү. Койон, койон. Эмнени байкадыңар? Азаматсыңар, койон деген сөздү айтып жатканда кулагыбызга беш тыбыш угулду. Анткени ё тамгасы эки тыбыш болот. Ый жана о. Муну эсибизге сактап калалы. Анда койон деген сөздө беш тыбыш, төрт тамга, эки муунга бөлүндү. Биринчи мууну ко, экинчи мууну ён. Йоттошкон тамгалар сөздүн ортосунда кездешет. Бул сүйлөмдүн белгиси. Сүйлөм үч сөздөн түзүлдү. Карагыла, биринчи сөз койон. Эми
Қалған сөзді толықтап, сөйлем түзелі. Тура, қойон, сабис, джейт. Қайталайыз. Қойон, сабис, джейт. Бұл сөйлем төрт сөзден түзілді. Қарағыла. Бірінші сөз бойық. Еме қалған сөзді толықтап, сөйлем түзелі. Тура, бойоқ менен сүрөт боёдум. Қайталайбыз. Бойоқ менен сүрөт боёдум. Демек, балдар, сүйлөм сөздөн түзүлдү. Қайталайбыз. Сүйлөм сөздөн түзүлдү. Сүйлөм сөздөн түзүлдү. Жакшы. Кезекти окууга берели. Койон. Бойок. Жакшы. Азыр короз жана бойок деген темадагы чакан текстти мен силерге окуп берейин. Силер болсо көңүл буруп угуп отургула. Короз жана бойок. Каныбек короздун сүрөтүн тартып, бойогонду унутуп калды. Короз сейилдеп короого чыкты. Сен эмне боелбой жүрөсүң? Деп ит абдан таң калды. Короз өзүн суудан караса, ит туура айтыптыр. Ага капа болбой азыр бойокторго бар. Алар сени бат эле боеп берет, деди ит. Короз бойокторго келип, мага жардам бергилечи, деп суранды. Бир бойок анын таажысы менен сакалын кызылга боеду. Көк бойок куйругун жана канаттарын боеду. Ал эми сары бойок төшүн боеп берди. Мына эми сен анык короздун өзү болупсуң. Деп мактады ит. Кана барыбыз чогу текстти окуйлу. Короз жана бойок. Каныбек короздун сүрөтүн тартып бойогонду унутуп калды. Короз сейилдеп короого чыкты. Сен эмне боёлбой жүрөсүң? Деп ит абдан таң калды. Короз өзүн суудан караса, ит туура айтыптыр. Ага капа болбой азыр бойокторго бар. Алар сени бат эле боёп берет, деди ит. Короз бойокторго келип, мага жардам бергилечи, деп суранды. Бир бойок анын тажысы менен сакалын кызылга боёду. Көк бойок куйругун жана канаттарын боёду. Ал эми сары бойок төшүн боёп берди. Мына эми сен анык короздун өзү болупсуң.
деп мақтады ит. Азыр балдар, йо тамғасын жазудағы элементке көңіл бұрғыла. Қалем сапты оң қолға қармайбыз. Жазып жатқанда жұмысшы сапты қолдонобыз. Үстіңкі сызық менен астыңқы сызықты пайдаланабыз. Алардан ашып кетпейбіз. Анда авада жазып баштайлы. Балдар, азыр силер менен биринчи муунду аныкта деген оюнду ойнойбуз. Ал үчүн силер сүрөттү карап, атын өз алдыңарча атап, сөздүн башкы муундарына көңүл бургула. Анда баштадык. Бул эмне? Туура, бул үкү. Бул балаты. Бул бадыраң. Бул койон. Бул эчки. Бул бака. Бул балык. Бул ары. Эми балдар, силер ба муунунан башталган сөздөрдү табышыңар керек. Туура, бадыраң, балаты, балык, бака. Азаматсыңар, силер туура таптыңар деп ишенем. Дагы кандай сөздөр ба муунунан башталат? Өз алдыңарча тапсаңар болот. Балдар, азыр силер менен адашкан тамгалар оюнун ойнойбуз. Эгерде силер адашкан тамгаларды туура жайгаштырсаңар, бир сөз келип чыгат. Кана, оюнубузду баштайлык. Ойлонобуз, эмне деген сөз пайда болду? Бул сүрөт силерге жардамга келет. Туура, саат деген сөз пайда болду. Кийинки адашкан тамгаларга көңүл буралы. Оба, силер туура таптыңар. Эчки деген сөз. Кийинкисин карайлы. Азаматсыңар. Бул өтүк деген сөз экен. Азаматсыңар. Балдар, бүгүн сабакта кандай жаңы сөздөрдү билдиңер? Келгиле, сөздөрдүн дубалына көңүл буралы. Бул койон. Бул боёк. Жакшы, силер сөздөрдүн аталышын эсиңерге сактап, кебиңерде колдонуп жүргүлө. Эми сабагыбызды жыйынтыктап, эсибизге сактайлы. Бүгүн силер йо тыбышы жана йо тамгасы менен тааныштыңар. Йоттошкон тамга экенин, эки тыбыш бир тамга экенин, сөздүн ортосунда кездешерин билдиңер. Йо тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап, муунга бөлдүңөр. Сүйлөм түздүңөр. Сөз сүйлөмдөрдү окудуңар. Ой жүгүртүүгө карата тапшырманы аткардыңар. Мен силерге ишенем. Айтылган нерселерди угуп, жетише алдыңар деп. Бул алган билимдерди унутуп калбайлы. Кайталап туралы. Балдар, билинбей сабагыбыз да аягына чыкты. Көңүл бөлүп отурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.